Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum ulu urmattu Kırgız elim. Bugün sizlerge şu buğa çeyinki berүүлөрдө Kırgızça şu tavapçılık terminleri menen oorulардын аттарын айтып бергенбиz. Ошонун уландысы көз түйүү деген эмне, сыйкырдыбасы, назар, лапас, каргыш деген бир 10 чукул кыргызча диагноз бар, мусулманча оору бар. Шул оорулардын аттары, бул оору диагноздар медицинада коюлбайт. Ушул оорулардын эң акыркысы, эң коркунучтусу бир оорунун диагнозун айтып азыр сиздер менен бөлүшкүм келип атат. Бул адамга жасаган жамандык эмес, сыйкырдыба эмес, көз тийген эмес, каргыш тийген эмес. Бул жаза деген оору болот. Адамдарда жаза деген оору болот. Көпчүлүк адамдар ушул жаза деген ооруну билбейт, түшүнбөйт, же мойнуна алгысы келбейт жаза деген эмне деген. Бул жаза деген эки түргө бөлүнөт. Биринчи жаза бул өкүмдардын жазасы дейт, бийликтен адамды жазаланышы мүмкүн. Бул жазалоо деген оору да. Экинчиси Аллах Тааланын жазасы дейт. Бул Кудай Тааланын жазасы. Жаза деген оору болот. Бул ооруга эч ким диагноз кое албайт. Эч бир дарыгермин деген адам бир да пенде муну дарылай албайт. Биринчиден диагноз кое албайт, экинчиден дарылай албайт. Бир дагы молдо, бир дагы табып, бир дагы дарыгер, жана башка ошо дарыгермин деген адамдар бул оорунун диагнозун да таба албайт, дарылай албайт. Бул эмне деген оору? Пенденин күчү жетпей турган оору, айыкпай турган дарт бул. Кудай Тааламдын өкүм буйругуна каршы болуп, динге кирбей, Аллах Тааламдын мыйзамын бузуп, эч бир мыйзамга баш ийбей, эч бир динге ишенбей, эч бир динди тутунбай, адамдардан өзүн өзгөчө сезип, башка пенделерди теңсинбей, кемсинтип, өзүнүн байлыгына, бийлигине, күчүнө ишенип, башка адамдардан өзгөчөлөнүп, ак сөөкмүн мен деп бир ушундай көп кеткен адамдар болот. Ушул адамдарга Аллах Тааламдын каары түшүп, Аллах Тааламдан өзү өкүм буйрук кылып жаза деген ооруну жөнөтөт пендесине. Бул оору кандай болушу мүмкүн? Аллах Таалам каарын алса, адамдын тилин алып коюшу мүмкүн, сүйлөй албай калат. Көзүн алып коюшу мүмкүн, көрбөй калат. Буту колун алып иштетпей коюшу мүмкүн. Же бир айыкпас дартка чалдыгышы мүмкүн, тамак аш иче албай калышы мүмкүн. Үй бүлөсүнө, бала чакасына кесепети тийип, балдары, кыздары кырсыкташы мүмкүн, өлүм житим болушу мүмкүн, жакырлык болушу мүмкүн. Ушундай Аллах Тааланын каары түшкөндө кутула албай, бир да пенде жардам бере албай турган ооруга кырсык адам кабылат экен. Кээ бир адамдар ойлойт экен, мен бул дүйнөдө кандай кааласам ошондой жашайм, мага мыйзамыңа да баш ийбейм, шариятыңа да баш ийбейм, диниңди да билбейм, мен өзүмдү өзүм билемин. Бул дүйнөдө билген окатымды жасаймын, анан о дүйнөгө барганда көрө жатарбыз деп, ал жактан да бир айла амал таап кутулуп кетем дегендей болуп жүргөн адамдар болот экен. Бирок ал жаңылыштык. Аллах Таалам ушул дүйнөдө эле ал адамдардын жанын албай жазалайт экен. Мен ар бир айтып аткан сөзүмө Кудайга тобо дейм. Мен ушул өзүмдүн 33 жылдык тажрыйбамда дарыгерлик. Көптөгөн түрдүү адамдарды көрдүм, көп түрлүү ооруларды көрдүм. Эми эгерде мен көптү көрдүм десем жаңылам, мен көргөндөн көрө элегим көп. Бирок мен ушуга чейинки көргөн окуялардан, далилдерден гана сиздерге айтып бергим келди. Мен бардык даражадагы кишилерди көрдүм. Мен байларды көрдүм, бийлерди көрдүм, илимдүү кишилерди көрдүм, билимдүү кишилерди көрдүм, акылмандарды көрдүм, акылы жокторду көрдүм. 30 жыл, 40 жыл абакта отурган кылмышкерлерди көрдүм. Канчалаган зыян келтирген зынакорлорду көрдүм. Айлакерлерди, амалкөйлөрдү көрдүм. Ушулардын бардыгын көрүп, анан ушулардын тагдырын түшүнүп, себеби ошол адамдардын баары мага дарыгер катары кайрылган,
ошол адамдардын бардыгынын өкүнгөнүн көрдүм. Аллах Тааланын мыйзамы менен жашайлы. Алардан мен сураган жокмун, өздөрү айтып берип атат. Мен зынакор элем, балдарымдын баары чарчап калды, уругум калган жок. Мен деп жана башка кылган кылмыштарын, күнөөлөрүн айтып, ушундай жазаландым. Кудай Тааландан башка адамдарга айтып кой, Кудай Тааладан коркуп жашашсын дегендей ниетте мага айтышты. Мен ошону сиздер менен бөлүшкүм келет. Бул бир жерден окуп алган чыгармак эмес, китептен окуган жокмун, бирөөдөн уккан жокмун, өзүм көзүм менен көрүп, кулагым менен уккан окуя. Бул Аллах Тааламдын пенделерине берип аткан эскертүүсү деп түшүнөм. Кудай Таалам мага ошолордун баардыгын көргөздү. Менден качып кутулганга болбойт деп. Эч ким ушул заманга чейин Алладан качып кутулуп кеткен пенде болгон эмес экен. Биз каяктан келдик? Алладан келдик. Анан каяка барабыз? Кайра Аллахтын колуна барабыз да. Ошон үчүн пенде экенибизди унутпашыбыз керек экен. Эми мен ушул айтып аткан сөздөрүмө далил катары бир эле окуяны айтып берейин. Падыша бол, кайрылчы бол, Аллах Тааланын астында баарыбыздын даражабыз бирдей экен. Бул падышаны деп эркелетип, ага бир мындай бир эркиндик бербейт экен. Пенделерин бирдей көрөт экен, бирдей белек берет экен, жана бирдей жаза берет экен. Мен ушул жерден бир өзүмдүн практикамда көргөн бир окуяны айтып берейин. Мага бир мындан бир 10 жылдай мурда окшойт. Шаарда бир мусулман пендеси бар экен, мен атын, улутун айтпай эле коеюн, капачылык, таарынч болуп калат. Мен айтайын дегеним, бул киши биздин Бишкек шаарында өтө бай адам экен. Анан бул адам ооруп калыптыр, тилден калып калыптыр. Анан ошо Бишкекте менмин деген эң күчтүү доктор, врачтарды алып барышыптыр, профессорлорду алып барышыптыр, күчтүү молдокелерди алып барып дем салышыптыр. Эч шифа болбой, айыкпай. Анан бир тааныштар аркылуу мага көрүнүп калып атат. Мени дагы суранып алып барып көрүп бериңиз деген. Мен анан ал кишинин тамырын кармап, оорусун изилдеп текшердим. Сен бүт ден соолугу жакшы экен. Давление болбоптур, инфаркт болбоптур, инсульт болбоптур, бир да кан тамыры үзүлбөптүр. Эч бир жеринде бир ооруган жери жок. Болгону гана тили сүйлөбөй калыптыр. Түндө жаткам, эртең менен турса эле тили жок болуп калды дейт. Анан мен ошол жерден Аллах Тааламдан дуа кылып, я Раббим, бул пендеңизге жардам берейин, себепкер болоюн деп дуа кылып, дагы тамырын кармап көрсөм, анан мага бир диагноз түштү. Анан эми мен эч ким бир пендеге айткан эмеспин, атын жөнүн да айтпайм, улутун дагы айтпайм. Бул дарыгердин сыры болот. Мен ошол кишинин диагнозун таап, анан барака балдарына, бир туугандарга элге уят кылбайын деп барака жазып бердим. Бир сөз жазып анан колуна көргөздүм, аксакал муну окуңуз десем, ыйлап анан окуп башын ийкеп атат. Менин ал жерге жазган жазуум канча грамм деген жазуу болчу. Ал киши мага 50 грамм деп жазып берип атат. Себеби мусулман пендеси экен, бардык мусулмандардын амалын аткарып бүттүм, ажыга да барып келдим. Мен Кудай Тааландын карызынан кутулдум деп туруп, анан кечиндеси 50 грамм коньяк ичкен экен. Эртең менен турса тил жок болуп калыптыр. Мына жаза деген оору. Мен ошону көрдүм. Шифа болбойт экен, колуман келбейт экен. Ал жөнүндө эч ким айткан жокмун. Просто муну врачтарга көргөзүңүздөр деп койдум да кетип калдым. Ошол сырымды азыр айтышка туура келди, далил катары. Бул жерде мен айтып аткан сөзүмдү дагы тастыктап, толуктап коеюн. Бул жаза деген оору бар. Бул ушул Кудай Тааламдын мыйзамын бузуп, Алланын эмесине теңирден тескери кетип, чылгый бир кылмыш иштерди жасап, күнөө иштерди жасаган адамдарга бул жаза деген оору берилет. Ал эми сыноо деген да оору бар. Ошону муну менен алмаштырып албашыбыз керек. Анан бул Кудай Тааламдын сыноосу эле. Анан бул чыгып жаза деди го деп. Жаза башка, сыноо башка. Аллах Таалам ушу пенделерине бир жакшылык, ийгиликтерди, чоң бир даражаларды бере турган болгондо, ошонун астында Аллах Таалам пенделерин өзү сыноодон өткөрөт экен, ар кандай. Оору берип көрөт экен, кыйынчылык. Бирок бул адам чыдап көтөрө ала тургандай сыноолор айырмасы. Ал эми жазаныкы адам көтөрө албай тургандай оор кылмыш болот. А бул текшерүү деген, сыноо деген ал башка, экөөнүн эки башка айырмачылыгы бар. Эми аны даныгер аныктап билиш керек.
Darıger aytpasa adam özü seniki jaza eken, seniki günөө eken dep aytыш kıyın. Anı bir ilimdүү kişiler anıktaşı mümkün. Bu jaza degen oorunun şifası yok dep aytılat negizi. Bирок эгерде мындан да шифа таап айга турган экинчи жолу бар. Бул шифа жок дегенибиз, бул ушул күнөөлөрдү жасаган адам күнөөсүн мойнуна албай, меники туура болчу, меники туура деп өз кылган кылмыштарын күнөөлөрүн мойнуна албай калса, бул адам үчүн бул оорунун шифасы жок. Ал эми ким өкүнүп, ушу кылган күнөөлөрүм туура эмес кылган экем деп өкүнүп, арман кылып, ыйлап, сыктап Аллах Тааламдан болгон зикир истигфарларды айтып, амалдарды аткарып, сооп иштерди айтып Аллах Тааламдан жалынса, Аллах Таалам өзү азаттык берип, шифасын берет экен. Айыкса болот. Бул пенденин өзүнүн колунда. Күнөөнү мойнуна алса кутулат, күнөөнү мойнуна албаса тутулат. Анда ал колдон чыга албайт. Ошон үчүн баардык нерсенин оң жагы, анан жол жагы бар дейт. Туура кылган болсоң, Аллах Тааламдан азаттык келет, шифа келет экен. Ошон үчүн урматтуу мекендештерим, адамдан адам коркпойт. Адам баласы бир гана Кудай Тааладан коркуш керек. Мен сиздерге бүгүнкү айтайын деген оюм, адамдардан коркпой билген кылмыш күнөө иштер болуп атат. Бирок Кудайдан корккула. Кудай Таалам өзү көрүүчү, угуучу, сезүүчү, билүүчү деп айтылат Аллахтын сыпаттары. Ошон үчүн Кудай Тааламдын барына ишенейли, Кудай Тааламдан корколу, Кудай Тааламдан уялайлы, Кудай Тааламды сыйлайлы, жана Кудай Тааламдын жалгыз өзүнө сыйынайлы. Менин дарыгерлик кеңешим ушул.